Адеп сабагын киргизип койгон менен маселе чечилбейт. Адеп сабагынын маани маңызы кандай? Бул бир окуу методикалык комплекс болуш керек. Жакшынакай китеби даярдалыш керек. Адептен берген мугалимдердин потенциалы даярдыгы күчтүү болуш керек. Анткени адептен берип атып адепсиздик кылып койсо бала ошонун эсинде ошо болот. Мисалы мен дайыма эле мисал келтирем го. Балаң айтып атсаң жалган жарыбайт, калктын казаны кайнабайт деп айтып атсаң, анан бир убакта телефон шыңгырап калса, бар мени сураса жок деп кой деп койсоң, кайсы тесте кылат? Азыр болсо атасы чылым чегип атат, баласына көрсөтүп атат да, балам мунаны чекпегин, эгер чеге турган болсоң мага окшоп акмак болуп каласың депчи. Анан бала көргөнүнө ишенет да, атам айтып атат, зыян деп атат, бирок зыян болсо өзү чекпейт эле деп туруп ошол жагына көбүрөөк ишенет да. Ошон үчүн адеп бул мектептеги предмет менен эле чечилип кала турган маселе эмес. Адеп бул бүт коом кыла турган нерсе. Ата менен апа, эже, карындаш, бир тууган, дос. Эми адеп боюнча бир нерсе айтып берейинчи. Уулууга акыл айткандын өзү адепсиздик. Айтып атпайсыңбы, ата энесин кыйкыргандар бар деп. Билем, мен мектепте жүргөн азыр балдар анчам чогуу атса, бир өзүңдү 10-11 класста дүйнөдөгү эң акылдуу адам ойлойсуң да, андан баардыгы өтпө деп. Анан бара бара түшүнөсүң, ата энеңдин жанында эч ким эмес экендигичи. Ошого бир нерсе айтып берейинчи. Хасан, Хусан деген бул пайгамбар алейхиссаламдын неберелери болгон. Анан экөө карап турса, бир аксакал келип даарат алып атат. Даараты кемчилдиктүү, аябай туура эмес алып атат да. Анан байкап көрсө, намазы дагы кемчилдиктүү. Анан таң калат да, таң калат дагы, бирок ушунчалык адептүү болгон. Эми аксакал, туура эмес намаз окуп атасың, туура эмес даарат алып атасың дешсен, тартынып эмне кылган билесиңби? Алар аксакалга барганда дагы айткан, аксакал, биз эми эле намазды үйрөнүп, намазды баштадык. Ошон үчүн дааратыбыз менен намазыбызды текшерип бербейсизби деп аксакал макул болот. Биринчи Хасан даарат алып намаз окуйт. Экинчи Кусан даарат алып намаз окуйт. Анан экөөнүкүн көргөн деген аксакал айтат экен. Ай кокуй, экөөңөр тең аябай жакшы окуйт экенсиңер. Мен силерге үйрөтмөк тургай, силерден үйрөнүп баратам деп көңүлдү көтөрүлүп кеткен экен да. Ошон үчүн бул адеп деген ушул, акылмандуулук деген ушул. Ал атаң апаң мындай турсун, кичинекей балага дагы элдин көзүнчө акыл айтсаң аябай катуу тиет. Ошон үчүн качан насаат болот, качан жалгыз айтканда, жумшак айтканда. Бирөөнүн көзүнчө айтсаң, ал аны кордоо, ызатын, аброюн тебелөө менен барабар. Мунун өзү да бир чоң адеп.